Саламатсыңарбы, балдар? Мен силерге жагымдуу маанай каалаймын. 3-чү класста кыргыз тили сабагын баштайбыз. Теле урок. Сабакка даярдангыла. Сабакты көңүл коюп уккула. Балдар, азыр кайсы мезгил? Туура балдар, азыр кыш мезгили. Биздин бүгүнкү тема кыш мезгили деп аталат. Бүгүн сабакта жаңы сөздөрдү үйрөнүп, кыш кандай болоорун айтып бересиңер. Кышкы оюндар жөнүндө сурап, суроого жооп бергенди үйрөнөсүңөр. Кыш мезгили жөнүндө жазып бересиңер. Жаңы сөздөрдү кайталагыла. Сөздөрдү туура айтканга аракет кылгыла. Тоңот, айлана чөйрө, жамынат, сүйүнүшөт, муз аянчасы, дөбөгө жөнөшөт. Бул сөздөр менен сөз айкаштарын, сүйлөмдөрдү түзөлү. Тоңот, суулар тоңот. Кышында суулар тоңуп, музга айланат. Айлана чөйрө. Айлана чөйрө таза, кооз. Жаратылыштагы айлана чөйрөнү таза кармоо керек. Жамынат. Айлана чөйрө ак жамынат. Сүйүнүшүп. Балдар сүйүнүштү. Кар жааганда балдар сүйүнүштү. Муз аянчасы. Биздин короодо муз аянчасы бар. Балдар сүйүнүшүп коньки тебишет. Дөбөгө жөнөшөт. Мектептин жанында анча чоң эмес дөбө бар. Балдар сүйүнүшүп дөбөгө жөнөшөт. Сүрөт боюнча сөздөрдү эстегиле. Суроолорго жооп бергиле. Керектүү сөздөрдү пайдалангыла. Бул кайсы мезгил? Бул кыш мезгили. Кышында күн кандай болот? Кышында күн суук болот. Эмне жаайт? Кар жаайт. Кышында жылуу кийимдерди кийишет. Кайсы жылуу кийимдерди киесиңер? Эстегиле. Мээлей, топу, өтүк, моюн орогуч, пальто. Кышкы оюндар жөнүндө окуп, суроо түзүп жазгыла. Балдар сүйүнүшүп, кышкы оюндарды ойношот. Кышында балдар чана, лыжа, коньки тебишет. Бул сүйлөмдөргө суроо түзүп жазгыла. Кар кишисин жасашат. Кар менен уруп ойношот. Биздин шаарда муз аянчасы бар. Биз жылуу кийинип муз аянчасына барабыз. Ал жерден биз коньки тебебиз.
kış mezgilinin belgilerin tapkla. Tekşergile. Suular tonot, kar jayt. Bu kış mezgilinin belgileri eken. Сүйлөмдөрдү окугула. Бул туурабы? Туура жообун айткыла. Текшергиле. Кышында күн суук болот. Кышында мен жылуу кийимдерди киемин. Муз аянчасында коньки тебишет. Кышында айлана чөйрө ак түстө болот. Балдар кар кишесин кышында жасашат. Бат айтманы окугула. Асмандан кар түштү. Кар ак түштү. Кар бат түштү. Кар шамалга учту. Кар карганы үшүттү. Балдар карды күттү. Эми балдар, бат айтманы туура тез окугула. Жаңылган жоксуңарбы? Азаматсыңар. Азыр балдар, текстти окугула. Бул текстти 86-чы беттен тапкыла. Жыл 4 мезгилден турат. Алар жаз, жай, күз, кыш. Жылдын ар мезгили өзүнчө кооз. Кыш мезгили күздөн кийин келет. Кыштын биринчи белгиси күн суук боло баштайт. Кар жаайт. Айлана чөйрө тазарып, ак жамынат. Балдар сүйүнүшүп, лыжа, чана, конькилерин алышып, дөбөгө жөнөшөт. Кышында жаңы жылды тособуз. Текстти дагы бир жолу окугула. Кандай деген суроого жооп берген сөздөрдү тапкыла. Кыш мезгили. Жыл 4 мезгилден турат. Алар жаз, жай, күз, кыш. Жылдын ар мезгили өзүнчө кооз. Кыш мезгили күздөн кийин келет. Кыштын биринчи белгиси күн суук боло баштайт. Кар жаайт. Айлана чөйрө тазарып, ак жамынат. Балдар сүйүнүшүп, лыжа, чана, конькилерин алышып, дөбөгө жөнөшөт. Кышында жаңы жылды тособуз. Текстти толуктагыла. Кайсы сөздөр жок? Керектүү сөздөр тексттин алдында берилген. Текст боюнча тестти аткаргыла. Ар бир суроого 3 вариантта жооп берилген. Туура жообун тандагыла. Аткардыңарбы, балдар? Анда текшергиле. Ар бир туура жоопко бир упай берилет. Жыл
4 mezgilden turat. Kış mezgili güzdön kiyin keled. Kıştın birinci belgisi kar jaayt. Baldar çana tebişet. Kışında jaŋı jıldı tosobuz. Süylömdü toluktağla. Kışında baldar emne kılışat. Сүрөттү карагыла. Сөздөрдү туура коюп жооп бере алдыңарбы? Азаматсыңар. Кыштын белгилери кандай болот? Бөбөгүңө айтып бер. Сөздөрдү Esti. Sürat boyunca 4 süylömdön turgan tekst jazgıla. Döbü bar. Çana, lıja, kanki tebişet, appak, keldi degen kerektüü sözdördü paydalangıla. Суроого жооп бергиле. Үлгүнү пайдаланып, 3 сүйлөм түзгүлө. Керектүү сөздөрдү пайдалангыла. Сага кыш мезгили жагабы? Мага кыш мезгили жагат. Себеби? Сүйлөмдү улантып, себебин жазгыла. Сабакты жыйынтыктайлы. Бүгүн сабактан эмнени билдиңер? Жаңы сөздөрдү үйрөндүк. Кыш мезгилинин белгилерин айта алабыз. Кыш мезгили эмнеге жагарын түшүндүрө алабыз. Кыш жөнүндө текст жаза алабыз. Ушуну менен сабагыбыз аяктады. Саламатта калгыла.